Ар кандай условияда, шарты жок жерде тез бузулуучу азык түлүктөрдү сатып атышат. Бул базарком тарабынан шарт түзүлбөй, көзөмөл жок, эч кандай водопровод да, суу да кирген эмес. Ар кимиси каалагандай коюп алып туруп сатып атышат. Хотя бы үстүнүн дагы жаап койгон жок тез бузулуучу торттордун. Буга чейин дагы изъятие да болду. Бул иш чара ар дайым базар сайын өткөзүлөт. Мындан кийин ушул тартипке келтиришибиз керек. Биздин кошуна Тажик Республикасынан дагы жарандар келип соода кылышат экен. Ошолордун дагы шарттарын, сертификаттарын бизге тамак аш коопсуздугу үчүн ушул проверка жүргүзүлдү. Ушундай болду. Неме кылып атат, ким башчылык кылып атат, ким бийлик кылып атат? Ошондой биринчи бир жерден бир эки жерден суу чыгарып коюш керек. Экинчи, базарга талап бере турган ар бир адамдан өлдү дегенде 50 сомдон сбор алып атат. Алып атат. Ошо сборго ылайык ар бир адамдын өзүнүкү талабга жооп бере турган жай, ошо условияны биринчи базарком кылып бериш керек биринчиден. Экинчиден, ошо условияны кылгандан кийин элдердин адам 50 сом албасын, 100 сом алсын, ушу талапка жооп берсин. Талапка жооп бере албайт, элге шарт түзүп бербей атат. Кол жуа турган жер дагы жок. Бекер пулду жеп, мазза кылып үйлөрдө жатат. Эките неме, шестерканы коюп койгон. Шестерка алат, 50 сом ала турганда 70 сом алып, чапак чаап чыгарып берет. Базаркомуң барбы, базарда иштеген рабочийиң барбы? Шыпырт базарда. Мына бир жума базар боло турган болсо, 2 күн базар болсо, бир айдан кийин келсең, ушу мусор ушул бойдон турат. Бир жылда эки марта шыпырып коет. Өтө кир да биздин базарлар. Эки марта вообще шыпырып коет. Мына, мисалы үчүн, базарда, мисалы үчүн, кол жуа турган жер жок да. Коркпойм мен. Кол жуа турган жер. Нишанбайың барбы, Алыбайың барбы, башкаң бар, баардыгы айтабыз. Кол жуа турган жер жок бизде. Мына туалетке кирсең, суу жок, суу. Туалетке кирсең, кайра чыгып, адамдардын алдыда жүргөнү кыжаалат болосуң да, вообще невозможно да. Тартта санэпидстанция сап коет. Санэпидстанция келе турган болсо, санэпидстанцияга айтат да. Сен санэпидстанция.